да мактанат экен, байкайсыңарбы? «Кеткиңер келбейт Таластан» деп. Карачы, как будто жумгалга барсаң эле качкың келип аткансың. Аяка деле барсаң, кеткиң келбейт өзү. Ар бир жер, мен, кечирип коесуз, мен просто баягы эстеп кетип айттым. Бирок ошол ар бир жерге, мына, Асель ырдайт го, мисалы, «Нарыным» деп. Карачы, кандай сонун созуп ырдаса болот. Анан жана могу көлдүктөр барбы деп жана сураса, айтып атпайбы, могу көлдө түп менен тоңдуктар ырдаганда кантип ырдайт дей берем да менчи. Себеби силер созгонго болбойт экен да, тоң деп, түп деп бүтүп калып атпайбы. Мисалы, «Нарыным» деп созо албайсың. Мындай ырдайт экен да, мисалы, «Караныңдан кагылайын түп» деп эле. Ушундай болуп калышы мүмкүн да, туура. Ошон үчүн мен ойлодум, сиздерге мындай бир кеңеш катары, түп менен тоңду рэп кылыш керек экен. Мисалы, түп, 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 тоң, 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 түп, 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 аягында дүң.